Урматтуу мекендештерим, кымбаттуу таластыктар, ар дайым касиеттүү талас жергесине келгенде жүрөк толкуткан кубаныч жана сыймыктануу сезими менен келем. Анткени талас жергеси кулаалы таптап куш кылган, курама жыйып журт кылган Айкөл Манас атабыздын ордосу турган жер. Манастан калган калың кыргыз журтум, мекен алдында, ата журт алдында бардыгыбыздын милдеттерибиз бирдей. Талас эли эзелтен акыйкатты, калыстыкты сүйгөн, адилеттүүлүктү сүйгөн журт. Бүгүн мен сиздердин ишеничти, үмүттү актоо үчүн батаңыздарды сурап, сиздердин алдыңыздарга келдим. Өзүңүздөр жакшы билгендей, элибиз 30 жылдан бери оңбогондой оор сыноолорду баштан кечирип келдик. Кээде туруп мен да ойлоном, качан биздин өлкө бакубаттуу, кубаттуу өлкөгө айланат. Ушул тилек, ушул ыйык мүдөө сиздердин да ар бириңиздердин жүрөгүңүздөрдө экенин жакшы билем. Облустун өсүп өнүшүнө кандай көйгөйлөр жолтоо болуп келгени мага белгилүү. Алардын бири да көңүлдөн тыш калбайт деп сиздерди ишендире алам. Билим берүү жана медицина тармагында да бир топ чечиле элек маселелер орун алган. Аларды эң жакшы билебиз. Элдин жаркын келечеги, ырыскысы өзүбүздүн колубузда. Эртеңки жаркын келечектин ээлери болгон урматтуу жаштар, силердин окуп, кесипке ээ болуп, өз өлкөңөрдө иштесем деген тилегиңерди жакшы билем. Силер коомдогу ар бир кырдаалга кайдыгер карабай, чечкиндүү аракет жасайсыңар. Силерге окшогон илим билимге, ар кыл өнөргө умтулган намыстуу жаштар менен өлкөбүз ар дайым сыймыктанат. Силер бар болгон үчүн биздин өлкөнүн алдыга болгон арышы кенен, кадамдары ишенимдүү. Урматтуу жаштар, силерге шарт түзүү биздин милдет. Мамлекет силерге мүмкүнчүлүк түзөт. Ардактуу талас элим, мен ар бириңиздердин ички максат мүдөөңүздөрдү эң жакшы түшүнөм. Талас аймагындагы ар бир көйгөй, ар бир маселе менин да жүрөгүмдү өйүйт. Акыйкат үчүн, ар намыс үчүн ар дайым эрдикке шыктанып, ажалга да тике караган, калыстык үчүн жаны кашайып, кармашка түшкөндөн тайманбай чуркаган касиеттүү талас журтум. Ырыскыбызды төгүп чачпай, сарамжал мамиле жасап, келечекке кам көрөлү. Кем байлыктар келечектики. Жер үй маселеси, Талдыбулак биздин талылуу маселебиз. Ата-бабабыздан бизге аманат калган ушул кем байлыктарды туура пайдаланып, келечекти куралы. Талас жергесиндеги айыл чарбасындагы алигиче чечилбей келген орчундуу маселелерди билебиз. Таластагы дагы бир чоң маселе дыйканчылык жаатында. Төө бурчак боюнча облустун эли бир канча жылдардан бери өз көйгөйлөрүн чече алышпай келди. Жыл бою талаадагы ак эмгектин акыбети кайтпай кыйналды. Төө бурчактын баасы дыйкан толук өзүнө киреше түшө тургандай мамлекет тарабынан катуу көзөмөл жүргүзүлүп, дыйкандын эмгегин эч ким уурдабагыдай аракет жасайт. Талас облусунун инфраструктурасын өнүктүрүү үчүн республикалык бюджеттен буга чейин бөлүнүп келген суммадан көбүрөөк өлчөмдө карайбыз. Себеби заман өнүккөн сайын элдин жашоо шарты улам жаңы нерселерди талап кылууда. Заманбап жана талапка ылайык болсо дейм. Талас аймагындагы жумушсуздукту жоюу үчүн чет элдик инвесторлорду тартып келебиз. Маселен, картошканы иштетүүчү, таштандыларды кайра иштетүүчү заводдорду куруп, бир канча жумуш орундары менен камсыз кылабыз. Урматтуу мекендештер, бириксек биз кубаттуубуз, бөлүнбөйлү, жарылбайлы. Жалындуу жаштар үчүн, алардын келечеги үчүн азыр маңдай тер төгүп, ак иштейли. Элибиздин жаркын келечеги өзүбүздүн колубузда. Келечекти куралы. Ар намысты бийик туткан ак калпак кыргыз элим. Алдыңыздарга келип, ак батаңыздарды сурап турам. Кам Манастын ак батасы тийип, элимди эгемен өлкө, кубаттуу өлкөгө айлантайын деген аруу тилегимди колдоп бериңиздер.
Demek keyinki qadam, keyinki çeçim sizlerden kolunuzlarda, urmattуу Таластык turgunlar. Rahmat bolsunlar. Урматтуу туугандар, бардыгыбыз кол чаап коштоп турсак, азыр дүйнө жүзүндөгү пандемия болуп жаткандыгына карабастан, ушул соолукта ушунча Садыр Нуркожоевичти колдоп бергениңиздерге өтө чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мен бул жакка келе жатканда айттым элем суроолорун чогултуп кагазга жазып тургула, мен жооп берейин деп. Чогултуп келишкен экен. Кудай буйрса жооп беребиз болушунча. Эми кыска кылганга аракет кылабыз, анткени күн суук, сиздерди да үшүтпөй, баягы суукка тийип калбаңыздар деп. Президенттикке талапкер Абдил Сегизбаев сизге карата компромат бар экенин айтты. Бул эмне болгон компромат болушу мүмкүн? Мага компромат болсо, мындан 3 жыл мурун бүт бардыгыңыздарга жеткидей кылып чыгармак. Эми баягы эле тигил дигиндей дейт, бул мындай дейт деген ушак болушу мүмкүн. Чыгарса чыгарсын, аны чыгарганда көрөбүз да. Сиздер де көрөсүздөр, бизге көрөбүз. Сиз мурун Курманбек Бакиевтер менен иштешкенсиз да, анын тушунда чоң кызматтарда иштедиңиз. Азыр алар сизди колдоп жана каржылап жатат деген кептер айтылып жатат. Ушуга жооп берип койсоңуз дейт. Бул карандай калп, мына Кудай карап турат. Ушунча элдин алдында туруп, мен Кудай алдында туруп айтып бере алам. Бир тыйын эч кимден мен алган жокмун, каржылаган жок. Убагында иштешкен, мен эле эмес, Кыргызстандын 90% иштешкен бардыгы. Бирок мен камчысын чаап, бир мамлекеттин же элдин кызыкчылыгына каршы келген мыйзамын колдоп берип, же болбосо бир башка бир өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн бир маселелерин колдоп берген эмесмин. Мыйзам чегинде өзүмдүн милдетимди аткарып иштегенмин. Эми комиссар болуп иштегем. Бая кыргызда жакшы сөз бар. Аты улук, супарасы курук деп коет го негизи. Ошондой должность болчу, эч кандай тергөө жок. Оперативдүү иштерди кыла албайсың, жөн гана компьютерде мониторинг кылып отура турган иш болчу. Бирок ошого карабастан бир топ соттордун, прокурорлордун, мэрлердин, акимдердин, губернаторлордун былык иштерин ачканбыз. Ал КТРдин архивинде турат, азыркыга чейин ошо видео отчетторубуз турат, жасаган иштерибиздин баары турат. Ал убакта эми баягы интернет колдонуучулар аз болчу дагы көп маалымат жеткен эмес, бүгүнкү күндөгүдөй эмес болчу да. Ошондуктан бир топ эле иштерди жасаганбыз. Жеке пикириңизге мамлекеттин башкаруунун кайсы формасы туура, президенттикпи же парламенттикпи дейт. Жеке пикиримде президенттик башкаруу туура, бирок ошол эле мезгилде парламент менен президенттин ортосунда баланс болуш керек. Бийликти көзөмөлдөп турган экөөнүн ортосунда баланс болуш керек. Биз ошондой системанын долбоорун түзүп жатабыз. Парламенттикти көрдүңүздөр, мына акыркы 10 жылда парламенттик башкаруу меселе бизнеске айланып кетти. Акчаң болсо депутат боло аласың, биринчи десяткага киресиң, аны да золотой деп атап алышты мына. Андан эң акыркылары жок эле дегенде 50 000 доллардан берип депутат болуп атышат. Ошончо акча берип депутат болуп келген киши эл үчүн, мамлекет үчүн, элдин кызыкчылыгы үчүн эч качан иштебейт. Өзүнүн короткон акчасын 5 эселеп, 10 эселеп чыгарып алыштын аракетин кылып, ошону жасап келишти. Мына мен өз көзүм менен көргөн үчүн айтып атам муну. Ошон үчүн биз ошол системаны сындырып, бир кишинин кызыкчылыгы үчүн эмес, же болбосо бир топтун же бир партиянын эле кызыкчылыгы үчүн эмес, жалпы элдин, мамлекеттин келечеги үчүн иштей турган, кызыкчылыгы үчүн иштей турган биз системаны түзүп берип атабыз. Кудай маңдайга жазып мен болуп калсам, мен деле 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин кетем. Түбөлүк эч ким жок. Муну тарых өзү тастыктады, көрдүңүздөр. Биз тарыхтан сабак алышыбыз керек. Биз кеткенден кийин мейли ким президент болуп келбесин, ушу система ошол президент болуп келген адамдын куйругун бурап иштетип тура турган система болуш керек. Бул ушу түбөлүк кала турган, эл, мамлекет түбөлүк калат, а президенттер келет кетет. Ошон үчүн биз түбөлүктү тура турган системаны түзүп кетишибиз керек. Жакындарыңызды, кудаларыңызды чоң кызматтарга дайындап жаптырчыз дейт. Туура эмес жазып койду. Азыртадан эле үй бүлөлүк башкарууга багыт алган жоксузбу дейт. 5 октябрда өлкөдөгү кырдаалды өзүңүздөр көрдүңүздөр, 2010 жылдагыдан дагы катуу болуп кетиши мүмкүн эле. Бирок абалды, кырдаалды колго алып, бардыгы өлкөдө бийлик жок болуп калды. Мына бүгүнкү күнгө чейин улуттук коопсуздук кызматынын башчысы жок, качып кеткен бойдон келген жок.
ички иштер кызматынын министри бүгүнкү күнгө чейин дагы жок. Ошол күндөрү бийлик таптакыр жок болуп калды. Эмне кылыш керек? Бай 2010-жылдагыдай мародерчулукту алдын алышыбыз керек. Мародерчулук кылбаш керек. Байлардын үйүнө барып, байлыктарын тоноп кеткен, сейфтерин чыгарып кеткен, өзлөрүн алып барып, заложник кылып алып, анан үй бүлөсүнөн крупный акчаларды алып туруп, ири суммадагы, анан кое берген убактар болгон, өлүм житимдер болгон, мына ошону жакшы билесиздер. Банктардан акчаларды чыгарып кеткен, мына ушундай кырдаал болгон 2010-жылы. Биз ошону эске алып, ошондой болбосун деп, тез арада күнү түнү дебей, бая мен колума, көз алдымда турган кадрларды, колума тийген кадрлардын баарын алмаштырдым. Биринчи лицолорду алмаштырдым, дароо тапшырма бердим. Банктардан акчалар чыгып кетпесин, чек арадан баягы качып чыгып кетишпесин, байлыктарды алып чыгып кетпесин, мародерчулук болбосун деп. Ошондо кудаларыман экөө эки жерге туруп калды. Мен муну эч жашырбаймын, муну мойнума алам. Бирок биз мамлекеттеги стабилдүүлүктү ошентип сактап калдык. 20-30 кишини алмаштыруу менен башчыларын. Ошолор күнү түнү дебей иштеп, мага жардам беришти. Кудай буйруп президенттик шайлоо бүтөөрү менен бардык орундар, министрлерден баштап, акимдер, губернаторлордон баштап бардыгы конкурстук негизде өтөт. Ошондо биз татыктуу иштей ала турган адамдарды алып келебиз. Биз бир тууган, кудасы өп деп бийликке койбошубуз керек. Муну мен башынан эле айтып келаткам, өзүм дагы каршымын андайга. Бул эми баягы ошондой учурда болуп калган нерсе болду. Бирок дагы бир чындыкты айтып коюшум керек. Ал бир кудам мага өзү өмүр бою оппозиция, атамекенчил, дайыма ошо атамекен менен шайлоого барат дагы менин көлдөгү добуштарымды бөлүшүп жүрчү. Бирок мен анысына караган жокмун, иш билгисине карап, ошол мага ошол күндөрү жардам берип, стабилдүүлүктү орнотуп калганга жардам бергиле деп мен ар кимге ушу жалынып, жалдырачунасына жалдырап дагы иштеп бергин, мына ушул жерди карап бергин деп ошончо кадрларды алмаштырдым. Эми президенттик шайлоодон кийин Кудай буйруп шайланып келип калсам, сиздерге түз эфирден көргөзүп, ар бир кадрды биз элдин каалоосу менен, ошо комиссиянын тандоосу менен алабыз.